Нуржигит Кадырович. Чоң рахмат. Биринчиден сөздү орду менен колдонсок жакшы болот. Менин кесиптештерим баягыдай тырмакчанын ичинде айтып атат. Коррупция гүлдөйт, коррупция гүлдөбөйт. Коррупция кууратат. Коррупция чиритет. Коррупция былгыйт. Ушул нерсени сиңириш керек да. Позитивдүү сөздү бул сөз менен такыр бирге айтпаш керек. Анан экинчи маселе, шайлоодо добуш сатып алуу. Баарыбыз эле билебиз. Сатып алды, ачык эле айтып жүрөт. Мен 2 миңден алдым, 5 миңден алдым. Таркатып чыкты. Бирок бир да адам камыл элек. Ушул коррупция же коррупция эмеспи? Айтыңызчы. Мына сиз дагы шайлоо процесстерине көбөлө катышып жүрөсүз. Урматтуу Шыңгыз мырза. Ушул мыйзамда ошол нерсе дагы барбы, бекемделгенби? Албетте, башка мыйзамдарда каралган, бирок ушуга каршы бир механизм, ырычактар ушул жерде бекитилдиби? Силер туура далилдедиңер, биз болсо муну бул законго киргизели. Бул принципиалдуу. Анткени кандай жол менен келсек, ошого жараша чечимдер кабыл алат. Мыйзам деген бул коомдун күрө тамыры. Депутаттын сапаты кандай болсо, мына көзүбүз менен көрүп атабыз. Экинчиден, орган түзгөнгө мен каршымын. Анткени эң коррупциялуу орган кайсыл десем мен ошол саламаттык сактоо министрлиги, транспорт министрлигинен мурда дагы кайсыл орган жооптуу болсо ошол деп айтат элем. Ажыдар ошол жерде түзүлөт. Түзүлгөн орган чечет акыры. Бизде кимдин полномочиясы ыйгарым укугу болсо билесиз, ошол келип туруп аягында ажыдар болуп калат. Мага келсең мен чечип берем, мынча бере кал деген фактылар толтура. Бирок факты башка, далил башка да тилекке каршы. Бизде далилдеш өлүм менен барабар нерсе. Бул көрүлүп эле турган нерсе. Ошон үчүн орган түзгөнгө, кошумча структура түзгөнгө мен караманча каршымын. Билбейм, мына коррупциядан ушунчалык жапа чеккен бечара ишкерлер бар. Канча адамдар жүрөт. Бизге келгендердин 80% сот адилеттүүлүгүн таппай келгендер, арызданып келгендер. Же бир сотко таасир эте турган биздин күчүбүз жок экен, мыйзамдуу укугубуз жок экен. Ушул маселелерди эске алыш керек. Анан могул жерде 37-чи беренеде коопсуздук чаралары деп турат да. Ошол жерде турат. Мисалы бир адамды коопсуздук чарасын камсыздаш үчүн башка жашаган жерине көчүрүү, эми үй сатып бересиздерби? Мисалы бир адам коррупция жөнүндө ачык айтты, туурабы? Анан аны сактайбыз деп башка жака көчүрдүңүздөр. Кайка апарып сактайсыздар? Жер төлөгөбү, подвалгабы, же үй сатып алып бересиздер? Ушул маселени айтыңызчы. Сырткы көрүнүшүн өзгөртүү деди, эмне? Пластикалык операция болобу? Генеральный прокуратура жооп берип коюңуз. Урматтуу депутат, бул жерде сиз айткан туура. Ошол кайсы жерге жашаган жерине чейин алмаштырат. Керек болсо ошо пластикалык операцияга чейин. Бул дүйнө жүзүндө акчасы ким көтөрөт мунун? Каражатын ким көтөрөт? Мамлекет операция билесизби канчалык кымбат? Могу жердеги кыздырдан сурап көрсөңүз, мен го басым билбейт экенмин. Ошон үчүн бул жерге мыйзамга ушул гарантиялар киргизгенге аракет кылып атабыз. Мамлекет тарабынан ушундай кепилдиктер болсун деп. Иштеген окуган жерин өзгөртүү деди. Айланайын, мен бир университетке тапшырам, тандап тапшырам. Азыр мектеп окуучулардын эң кыйналган маселеси ошол. Кайсыл окуу жайын араңдан зорго бир окуу жайды тандаса, анан эме күчкө салып туруп которуп ийесиздерби? Ошон үчүн бул мындай декларацияда чындап эле каалоо тилектер болуп калыптыр. Ошолордун эле букети болуп калыптыр. Карап көрүңүздөр. Чоң рахмат. Урматтуу депутаттар. Рахмат.